Ассалому алейкум, жамаат, арашан кой багуучулар. Мына бүгүн дагы Аллах Тааланын каалоосу менен бир жакшы соода болду. Аллах Тааланын каалоосу менен буйруп, мына Талай иним менен Эркин инимден бир 10 күн мурда эле Шерханды булар сатып алышты эле. Кайра барып мен көрүп, мага жагып калып, мен бир акелериме алып берип атам. Мына Кутман карайт бул кочкорду, Кудайым буюрса, Кутманга келди. Анан ошол соодасыны бышырдык. Соодасы ушул сүйлөшүлдү. Булар алган баага эле бүттү. Кудай буюрса, булар ыраазычылыгын берди. Анан азыр бир 20 000 долларын беребиз, калганын 31-августта беребиз буюрсачы. Кудай буюрса, силер ыраазы болгула. Давай, Аллах Таала берекесин берсин силерге дагы. Малдан береке тапкыла. Аха. Биз деле сүйлөп калды. Буюрса, биз 10 күн мурун соода кылганбыз Арзыматтан, Токтогулдан. Бул кочкордун каны Айзбертованын баласы, энеси Блондиндин кызы. 2 жаш 2 ай. Кубаныч акабыз бизге келип соода болуп, буюрса, жактырды. Биз жок деген жокпуз. Кубаныч ака буюрса иштетем деп атат. Ошого буюрсун, ушу кочкордон төл алышсын. Корону түздөгөн кочкор, эме, кочкор болсун. Шерхан. Рахмат. Келди мына Баткен жамаатына. Шерхан Баткен жамаатта менин бир акелериме келди. Кудай кааласа, атактуу эле короого келди. Бул короого дагы бир атактуу кочкор келген. Менин первый им да ушул короого келген. Кудай кааласа, Кутман, баардыгы сага ийгилик. Эки кочкорду иштетесиң, укам, эми, а? Мына первый. Арашанга сен дагы Первый. кошумчаны кошо бересиң эми, укам. Мына акчаңар, укам. Ыраазы бол, а? Экинчи кыз. Давай, макул, буюрса. Малдан береке тапкыла. Эки жака тең береке. Мына. Эми алып кире бериң эми корооңузга. Шерхан. Сен сөтөгө Мына, салды. 2 жаштуу кочкор. Шерхан. Все, давай.